Borker berip diyor Allah тулган аты менен баштайбыз. Жана сүйүктүү пайгамбарыбызга салам салаваттарды айткандан кийин. Жүрөгүңөрдү мезгил-мезгили менен эс алдыргыла. Анткени жүрөк дагы чарчайт. Ошол жүрөктү ден соолук бул аманат, андыктан ошол аманатты бекем кармап мусулман баласы эс алганды дагы билиш керек. Жана иштегенди дагы элге, жерге, динге кызмат кылганды дагы билиш керек. Андыктан баардыгыңыздарга жакшы эс алуу күн каалайбыз. Кудай таала үйүңүздөргө, амалыңыздарга, жаныңыздарга жана малыңыздарга кудай таала берекет берсин.